Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Сатууга, туугандар, ушул чек жеген кара тай чыгат, жаныбар. Абакандан келген маалыматы, туугандар, Абакандан келген кенже тай. Июлда туулган. Бул келгенде кичинекей кулун болчу, азыр аябай жакшы чоңоюп атат, результаты аябай жакшы экен. Бул тайлар Абакандан келгенде өзүм дагы көрдүм эле. Результаты аябай жакшы болуп атат чоңоюш жагынан. Мүчө башы, ден соолугу, буттары, баардыгы жакшы. Наракка бастырып койчу. Тайдын сору жактарын көргүлө, аркалары, буту, колу таза. Бастыр, бастыра бер, жаныбар. Өңү кара, туугандар. Же карагер болуп кетеби, Мырзатай? Карагер, э, карагер тай экен, туугандар. Көкүрөктөрү, баардыгы жакшы экен. Жаныбар, тарт. Азыр баасын да сурап беребиз, туугандар. Адрес Аксыда. Тай, карагер тайдын баасын сурайбыз азыр. Карагылачы, булчуңдардын толугун, көкүрөктүн кеңдигин, туяктары жакшы. Баасы канча эми, баасын айт. 180, сүйлөшөсүз. 180 000, э, 180 000 экен, сүйлөшөбүз дейт. Кеми барбы ошондо? Бар. 180 000 кеми бар экен тайдын.